Урматтуу Сооронбай Шарипович, биз бүгүн кандай мыйзам сөзгө жашаганыбызды түшүнбөй калдык. Ошто түштүк жергесинде Матраимовдордун үй бүлөсүнөн, Матраимовдордун кланынан коркуп жашап калдык. 5-6 ай мурда мени бутума Райымбеков, Нурбектин балдары атып кетишкен. Травматический пистолет менен больницага жатып, заявление жазба жазсам, өзүмөн көрдөшкенден жазбадым. Кийин бир ай кайтпай Сакарбаев кылыч автомат менен бутума атып, анда дагы больницага жатып, анда дагы больницага келип, Райымбеков Мунарбек менен Сакарбаев кылыч келип, башыма пистолет такап коркутушуп, өзүм каматабыз, жазсам өлтүрөбүз дегенден анда дагы жазбадым. Районунун Мадай Фуркат айылында Ошарын тургуну 1987 жылы туулган КС аттуу жаран өзүнүн автоунаасында Алай районунун тургуну 1990 жылы туулган Эр уулу Т аттуу жаранды өзүн пикир келишпестиктен улам урша кетишип андан кийин тапанча менен атып жибергени тууралуу аныкталган. Болот тапанча табып алды, мындан көрүп бербесизби, мен не болсо сотрудникмин да мурда бушу. Көрүп бербестигин көрүп атып, өзүм эме кылып атып, ичинде зарар кетилген боюнча экен эле. Ошол жерден өзүм басып алдым. Мына жакта саны басып алгам да. Ошол боюнча эле кийин больницага алып келишиптир. Биздин мамилебиз жакшы эле, кылыч көзүн илгертен эле мамилебиз бар, ага инилик. Мындай балдакчан өзүм зорго жүрсөм, Райымбеков Нурбек келип 5-6 баласы менен келип мени чабып кетишти. Мындан бул жака Ошто жашоо кыйын болуп калды биз үчүн. Азыр эми Кимсаны Фемил акенин жана менин үстүмөн иш козготуп каматабыз деп жатышат. Чындык каякта экенин түшүнбөй калдык. Урматтуу Сооронбай Шарипович, ушул кайрылууну сизге кайрылып жатам, ушуга өзүңүз бир чара көрүп бербесеңиздер жашоо кыйын болуп калды.